Бул указдын негизги сүлгүн тастап турат. Өзүнүн фирмасын. Биз да ошол жолго түшүп алганбыз да. 30 жылдан бери өнүк албай эжибиз болуп аткан ошону болуп атпайбы? Андыктан маселелер белгилүү болчу да. Кандай маселелер жаралып атат, эмне болуп атат да. Андыктан ошол шашылыш чечим. Негизи былтыр эле жабылган көп нерсени. Буга чейин эле бийлик аракет кылып туруп жаап салды. Эгер эле эл өкүлү белгилегендей саналуу чиновниктердин гана кызыкчылыгын көздөгөн кадамдар жасалып аткан болсо, амансыздарбы? 2022 жылдын апрелинде Садыр Жапаров мамлекеттик сатуу алуулар жөнүндө мыйзамга кол койгон. Ал документте мамлекеттик сатуу алууларды жөнөкөйлөтүү жана коррупциялык көрүнүштөрдү жокко чыгаруу каралганы айтылган болчу. Анда мамлекеттик жана муниципалдык ишканалардын ошондой эле уставтык капиталга катышуу үлүшүнүн 50 же андан көп пайызы мамлекетке таандык болсо, алардын сатуу алуулары мыйзам тарабынан жөнгө салынбай тургандыгы белгиленген. Ажоуз Садыр Жапаров дагы мамлекеттик сатуу алууну жөнгө салып жаткандыгы тууралуу интервью берген жайы бар. Кечээ жакында, тагыраагы 2023 жылдын 25 июлунда президент мамлекеттик сатуу алууларга өзгөртүү киргизилген дагы бир мыйзамга кол койду. Бул документке ылайык Кыргызстанда бюджеттик каражаттын эсебинен мамлекеттик сатуу алууларда мындан ары тендер өткөрүлбөй турган болду. А чынында эле тендер чынынан улам бир топ чиновниктерге кылмыш иштер козголуп, соттошкон учурлар болгон. Бирок тендерди жок кылуу менен коррупция жоголобу деген суроо жаралат. Коомубузда бийликте турган адамдын ар бир кыймыл аракетин арыстанга айлантып, айткан кебин акылмандык деп сыпаттагандар бар эмеспи? Дал ошолор аркылуу мамлекеттик жымыкалар тендер деген нерсе кендирди кескенин айттырышып, өлкөнүн өнүгүшүнө терс таасирин тийгизип жатышканын билдирген маалыматтар байма-бай берилип жүрөт. Жылына мамлекеттик сатуу алуулардан 5 миллиард сомго чейин уурдалат деп айтылган да. Эгерде ошондой акча каражатты тендер аркылуу уурдалып атса, бул указдын негиздүү сүлгүн тастап турат. Бул да бекер эле болбосо керек, себебинде сапатка кайра кайтуу, ишенүү, ишенимге кайра келүү ошол эле учурда талапты күчөтүү орундуу болуп эсептелет. Ошол себептен азыркы кабыл алынган указ туура жана негизде эсептейм. Биз эмне болсо эле тендер өткөр деп коюп, ал тендер өткөн кийинчерээк иштин баары токтоп калып атпайбы? Биз ойлойт, бул атайын жасалган нерсе, жанагы мындай да кечирип коюңуз, жанагы капиталисттик өлкөлөр атайын тендерди өткөрүп коюп, алар өздөрүнүкүн өткөрөт да, өзүнүн фирмасын. Биз да ошол жолго түшүп алганбыз да, 30 жылдан бери өнүк албай эжибиз болуп аткан ошону болуп атпайбы? Бирок ошол эле мезгилде тендер системасын сабаттуу ишке ашыруу менен жемкорлукту жойсо болорун, тендерди жок кылууга шашпай, аны иштете билүү зарылчылыгын айткандар бар. Маселен, экономист, ишкер Бекмамат Мээримбек уулу тендер маданиятын жогорулатуу менен коррупциялык тобокелчиликтерди алдын алууга болот деген ойдо. Тендер деген жеке ишкер менен мамлекеттин ортосундагы көпүрө. Ошол ишкерлер мамлекетке кандайдыр кызматтарды, сатууларды көргөзөт да, анын эсебинен баардыгы мыйзамдуу түрдө болгондуктан мамлекетке ошол эле салыктын түшүшү жакшы нерселер да. Биз эми ошол тендердин маданиятын толук түшүнүп бүтө албай койдук. Ошол тендерди такыр эле жок кылбастан ошол кээ бир категорияларда макул курулуш тармагында метр квадраттан 10 доллардан биз үнөмдөп атабыз дейт. Андыктан мен ойлойт элем, ошол жанагы курулуш тармагы же болбосо ошого окшогон чоң тармактарда макул тендер жок, прямой заключение болсо да, ал эми башка категорияларда мурунку системаны мындай жакшылап изилдеп чыгып, ал жактан эмнеге дегенде ал жакта маселелер белгилүү болчу да, кандай маселелер жаралып атат, эмне болуп атат да. Андыктан ошол шашылыш чечим болуп калды менимче. Бул экономикабыз бир аз алсырап калышы дагы ыктымал бул себептен. Тендерлерде теңин берип туруп, анан кийин тендерди утуп алып жүргөн деген дагы кинелер айтылып жүрдү да. Андай иштердин көпчүлүгү өзүңүздөр байкасаңыздар керек, андай жарымын теңин берип туруп утуп алган иштердин дээрлик 10% гана башталып калганы бүтпөй калып, азыркыга чейин соттошуп жүргөндөр да бар. Ал эми жанагы өзү менен түз келишим түзгөн учурда деле андай көрүнүш болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт да. Ал изилденбеген мындайча айтканда система булчу. Ал эми тендер бул биз бир канча жылдан бери иштеп калган, ал жакта маселелердин баары белгилүү болчу.
Halemi иликтөөчү журналист Болот Темиров мыйзамга кандай мыкты өзгөртүүлөр кирбесин башкаруу системасы туура жолго коюлмайын, өлкөдө буга чейин болуп келген коррупциялык тобокелчилик сактала берерин айтып, өткөн жылдан бери тендер боюнча интернет булактарындагы ачык маалыматтарды элден жашыруу аракеттери жүрүп келгенин билдирди. Ошондой эле сатып алуу мыйзамына бийлик каалаган мезгилде öz ıngayına jarasha özgörtüü kirgizüü ukuguna ээ болду дейт. Негизи былтыр эле жабылган көп нерсе. Буга чейин эле бийлик аракет кылып туруп, жаап салды. Мамлекеттик ишканаларды баягы 50%дан ашык мамлекеттик мүлкү болсо, ал ишканаларды сайтка чыгарбай жашырын түрдө өткөргөнгө мүмкүнчүлүк беришти да булар. Сайтка чыкпай. Мурдагы былтыр ошону жабышты, ошондуктан мурдагыдай Кыргыз темир жолунда биз өткөргөн иликтөөлөр Кыргыз темир жолунда экиси баасына кошуп коррупция болгон нерсени биз ачканбыз. Бир топ миллион сомго мамлекетке зыян келтирген. А азыр болсо чо аны ача көрө албайбыз. Ошол эле аэропорт, ошол эле Кыргыз темир жолу, ошол эле Мегаком эмне сатып алат белгисиз болуп атат да. Демек бул кимдер утулат конкурсто, кимден сатып алып атышат, баасы канчага сатып алып атышат. Бардыгы жабык түрүндө мамлекеттик ишканалар болуп калды да. Азыркы мыйзам ага тиешелүү жок. Мындай тоскоол бизге иликтөөчү журналисттерге мындай тоскоол пайда болгон жок, бирок айтып атам го, ошо мыйзамга өзгөртүү киргизгенге мүмкүнчүлүк пайда болду. Эми күнүгө өзгөртүү киргизе берсе болот да. Мындайча айтканда бийлик өзүрү кандай кааласа ошол өзгөртүүнү киргизе берүү мүмкүнчүлүгүн алды. Ооба. Туура түшүндүмбү? Ошол туура бир жылда эмес, эми күнүгө. Мисалы Темиров Лайф иликтөө чыгарса, мынандай таап алышты деп туруп, аны жабыш үчүн мыйзамга өзгөртүү киргизе калышы мүмкүн да. Эл өкүлү Дастан Бекешев өз пикирин интернет аркылуу билдирди. Анын айтымында тендер жокко чыгарылган жок, бирок формасын өзгөрттү. Депутат мындай өзгөрүү кимдир бирөөлөрдүн пайдасына иштейт болуш керек деген ойдо. Эгер эле эл өкүлү белгилегендей саналуу чиновниктердин гана кызыкчылыгын көздөгөн кадамдар жасалып аткан болсо, тиешелүү салыгын өз убагында төлөп, адал эмгек маңдай тер менен иштеп келишкен орто жана чакан бизнес ээлери эшик сыртында калбайбы? Үлкөн чиновниктердин урук туугандарынын куда сөөктөрүнүн ага инилеринин иттери чөп жеп иши илгерилеп, каратаман калк итке минип калбайбы деген соол жаралат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрөт. Карапайым калктын үнүн бийликке жеткирүүнү көздөйт. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, анда Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны көйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз болот. Ананда лайк басып сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.